Assalamu alaikum hurmatlı Uçkun Media YouTube kanalının görüşçüleri amansızlar mı? Bugün 2021 yılın 25. yanvarı. Günge düşün mü? Biz sizlerge Oş şarının Furkat ayında cagaşkan satıla turgan üy tuğralı malumat vereviz. Biz hazır Oş şarının çıga verişinde çıgış tarafında Oş alay yolunun boyunda turavuz. Bu üygo gelü üçün sizler uşul şarga gire verişte kurgu oydan ötkönden giyin nol aykol degen dükkönü bilsenizler gerek. Uşul aykol dükkönünün canında joğur karay getken asfalt göçe var. Uşul göçe menen tüp düz çıga verseğinizdir 500 metreden giyin yolun sol tarafındakı üy satılat. Biz hazır oşol yerden yolu kağız. Oşko gire vergendegi oş degen kurgu oydan giyin svetofor çıkat. Andan giyin ele nol sizler görüp durgan Bakıtov Bayaman attı göçödön göçöge giresizdir. Muna ke dostlar uşul 500 metreden giyin muna olacakta biyiktikte turgan uşul üyü satılatken. Birok bu üyüge bu yerden tüz getken göçe joğuken. Muna uşul Bakıtov Bayaman göçösünün joğuru çıkanınızlarda bir prekrestok çıkat yol kesiliş. Alcaka girbeysizler. Andan ötkönden giyin gıdeta 300 metreden giyin bu yerde Alınbek Datka degen göçe var. Alınbek Datka atında birinci, ikinci göçe de koyup dur. Bu biraz podiumken, podiumdan bir 50 metre çıkkandan giyin yol iki açığa bölün ötken, iki jaka. Mına uşul yolga çıkkandan giyin 10 jaka, joğur gözdöy burulasızlar. Hazır oşol yerden dağı tartıp körsöt bereviz. Mına uşul yerden Alınbek Datka göçesi iki açığa, iki jakty gözdöy bölün öt. Sizler 10 taraptı, joğur gözdöy burulasızlar. Nol maşına karap durgan jakty. Mınake dostlar, biz köptön kütkön üyge jetip keldik. Bu uşul Alınbek Datka köçösünde jaygaşkan nomer 12-nji üy. Üy 2 etaj, darbazanın üstünde kök түстөгү айнек пластиктен. Мунун жери канча? Жер аянты 5 соток. 5 соток. Канча комната бул? 11. 11 комната. Бу үйдүн салынганда канча болду? 5-6 жыл болуп калды. 5-6 жылдан бери жашайсыз өзүңүз. Өзүңүз тургузгансыз. Ооба. Мынакей достор, балкону дагы бар экен, көчө жакты көздөгөн, э? Балконго чыкса болот экен ошол эшиктен. Мынакей достор, сатыла турган үй 2 этаж. Канча комнат? 11. 11 комната. Жеринин аянты 5 соток, э? 5 соток. Мынул көчө. Bunun çek arası mı oldu? Peska bloku çeyin okşaydı. Bu yerde köçöttör tigilgen. Neler var bu köçöttörün arasında? Kurma, andir, alma, gila, şabdolu. Jaş köçöttör okşaydı. Bu yıl aldı mı bunlar? Ova. Mınake. Üydün, iki üydün aralığı 1,5 metr. Bunu siz taştağınız ha? Ova. Opsi 11 be. Мына асты үстү 11 комната экен жалпы. Дарбазаны ачып койду. Мынакей үйдүн ичине кирип кеттибиз. Бисмилла деп кирдик. Бул жерге бир машина батат экен кеңири, э? Тушубузда комната бар, биринчи этаждын комнатасы. Экинчи этажга каяктан чыгат? Нол жактан чыгат, э? Нол лестницадан мына. Сиздер көрүп турган лестницадан чыгат экен экинчи этажга. Bu jağı bak var mı bu jağda? Bu jağda bak var. Bu jağda giyin görsötöz algaç. Biz üydün için görsötöz. Mına komnatadan baştayla anda. Bismillah dep. Bu konak uyu okşaydı. Evet. Konaktor tos oturgan, meymandar tos oturgan bölmeken. Bu bölmenin uzun turası 8'ge 5 eken. Uzunluğu 8, alemi turası 5. Bu yerde uzundan bir stol turat, stol divan menen. Bu yerge bir 25-30 adam çaktı, adam batsa gerek. Duvaldarı güldü aboy, tuş kağaz, bardoy tüstögü güldü aboy eken. Patologu eki tepkiştü, çekeleri rozovuy gipsokarton, alemi ortos olsa ak, natijinoy patolog eken. Bu yerge lüstra koyulalı eken, eki
hat çıkar koyup dur. Lüstraga. Çekelerine dağı lampalar koyulatken. Bulcakta ak jalüzi. Bulcağında gün göbetken, gün tiyip duratken. 3 plastik aynek varken. Aleme bulcakta olsa sırtı akrilden stenka varken. Жаңы стенка экен. Пол болса DSP сырланган. Эшиги жыгач эшиги экен. Ортосу айнектен. Мынакей жалюзини ачып көрдүк. Бул жагы үйдүн бул жагы болсо баг экен. Бул жерде форточка ал эми ылдыйында чоң терезе. Биз биринчи бөлмөнү тартып бүттүк. Конок тосуучу, мейман тосуучу бөлмөнү. Ал эми азыр кийинки бөлмөгө өтөбүз. Биз мына ул биринчи бөлмөнү тартып чыктык. Мындан чыккандан кийин үйдүн сол бетинде жогору жагында мына ул кара эшикке кирип көрөлү эле экинчи бөлмө. Лестницадан чыккандан кийин бул брондолгон темир эшик экен. Бисмилла деп. Абою нол жакшынакай абой экен. Күлдү серый түстөгү абой. Бул жакта эки айнеги бар экен. Бул ошол көчө жактагы айнеги. Бул экинчи айнек экен. Бул жакта болсо ушундай бир гардероб бар экен. Бул жакта сандыктар, төшөк жыйылып турат. Бул болсо стенка экен. Мынакей достор, биз үстү жактагы биринчи этаждагы эки бөлмөнү тартып бүттүк. Бул жактан түз ошол сарай жака, бак жака чыга турган жол экен, ортолук арка. Ал эми үйдүн оң тарабында биринчи этаждын калган бөлмөлөрүн көрсөтөбүз азыр. Жерден 1,5 метр бийик лестница. Мындай киргенден кийин бул жерде чакан коридорчо. Үй негизи колдонулган, мындай жашап аткан үй экен, бирок ремонттош керек экен, негизи бир сыйра. Бул жака киргенден кийин 2 3 4 эшик бар экен. Ал туштагы душевой. Ал эми бул болсо бул подолго түшө турган лестница турбайбы, тепкич турбайбы мынала. Биринчи мынал комнатадан бөлмөдөн баштайлы. Бисмилла деп киргенде бул жакта свет барбы, жокпу? Жок. Пока свет жок экен бул жакта. Мынал обой. Бул жакта эки айнек бар экен. Бул жак ошо көчө жакты. Көчө жактан көчө жактагы айнек экен. Бул жактан күн тийеби күндүзү? Обедке чейин, а? Түшкө чейин бул жактан күн тийип турат экен. Азыр кийинки туштагы бөлмөнү көрсөтөйүн. Бул жак детский окшойт, а? Ооба, детский. Бул жак детский экен. Бул жерде печке бар экен. Печкени жаңы эле курган окшойсу, а? Ооба, жаңы алмаштырдык. Жаңы алмаштырыптыр, эми шубап коюш керек экен. Бул жака каяктан от жагылат? Ылдыйдан. Ылдыйданбы? Подвал жактан. Бул эшикти дагы көрсөтүп коёлу. Бул душевой. Душевой экен. Бул жакта неге свет жок? Лампочкалар жабылды, мына печке курулганда фонмен чыгадык да. Бул жакта убактылуу лампаларын алып коюп туруп азыр мына ушул подвалына түшүп кетип атабыз лестница менен.
Ucaktakisine fortuçka varken astı üstünde. Негизги жашоо кайсыл бөлмөдө? Ушул жерде. Ушул жакта. Мака. Бул жагы житке абой окшойт, а? Бул жакта ошол айнек бар экен, күн тийип турат экен. Бул жакта да печке бар экен. Бул жак кухня окшойт, а? Бул жак кухня экен. Бул жерде стол турат. Мына ошол. Биз азыр подвалдабыз. Негизи подвал, бул подвалбы, биринчи этажбы? Биринчи этаж типа ошондой да. Немецке түшкөн да бул. Казайы немец болгон. Бул үйдүн ээси немец болгон. Сиз андан сатып алгансыз. Эки өзбек алган, кыргыз алган, кыргыз алган, анан мен алган. Мына сен турган жак бар эле да. Ягын биз жаңы салганбыз. Өзгөчө проект экен. Мол ушул очок от жакканда баягы биз көргөн детский комнатадагы духовкадагысы да. Бул жакта стиральный машина турат. Таза суу киргенби үйдүн ичине чейин, а? Жетишпей калыптыр. Мынал турбалар неники? Туштуку. Туштукубу? Канализация бар да. Канализация экен, туштуку. Бул жактан ошол бак жака сыртка чыгып кеткен эшик бар экен өзүнчө. Бул жакты анан көрсөтөбүз. Мынакей достор, биз биринчи этаждын баарын тартып бүттүк, эми экинчи кабатка чыгабыз. Мына темир лестница окшойт, а? Темир лестницадан экинчи этажга чыгып баратабыз. Экинчи этажда жашайсыздарбы, бүткөнбү? Ооба, бүткөн баардыгы. Мынакей темир лестницадан чыктык. Чыккандан кийин бул жакта бир эшик бар экен. Бул жер коридор окшойт, а? Абойлор өзгөчө абой экен. Бул жер ушундай бир кенен холл экен. Бул жак немеге чыгат окшойт? Балконго. Балконго чыгат экен, а? Бул жер арка экен. Арканын эки чекесинде дагы мындай шестигранник айнектер бар экен. Мына балконго чыккан жер. Ачык балкон экен. Бул жака күн тийип турат экен. Бул жерде диван, стол турат. Мына эшиктен балконго чыгат экен. Балконго кийин чыгабыз. Биз азыр 01-чи бөлмөнү көрсөтөйлү. Бул жак сөрү. Мындай арка бар экен үстүндө. Бул жактагы бир бөлмө экен. Биринчи учактан баштайлычы. Бул баягы биз биринчи тарткан бөлмөнүн үстү окшойт, а? Ооба. Мынакей. Туш кагаз менен жасалгаланган. Ак жалюзилер, 3 айнек бар экен пластиктен. Үстү натижный потолок экен. Мындай бир 3 бурчтук фигуралар менен кооздолгон гипсокартон окшойт, а? Ооба. Гипсокартон. Бул жакта аркы бөлмөнү бөлүп турган айнек бар экен. Бул жака дагы киребиз азыр. Мынакей обойлору, натижный потологу жакшы салыныптыр. Пол болсо ДСП экен, а? Сырдап коюш керек экен бир сыйра. Бул жактан чыктык эми. Мынал эшиктерге айнек коюла элек экен, а? Ооба, коюла элек. Жаңы коюнчу. Мынакей достор, бул жерде сөрү. Мунун узун турасы канча? Сөрүгө эки жерден чыкса болот экен. Мынал биринчи жерден ал эми бул жактан дагы чыкса болот экен. Бул жак чоң айнек турбайбы, а? Ооба. Баягы биз сиздерге көрсөткөн үйдүн сыртындагы чоң айнек ушул экен. Эми бул жака кирип көрөлүчү. Лестницадан чыккандан кийин оң жактагы бөлмөгө кирейли. Мынакей.
Ak tüstögü abay eken, ha? Bunun patoloğu gipsakardan turbay be? Özgöçü mınday bir koz jasalı alangan. Prosto bu jerge lampıçkı lampa menen lüstralar koyuş kereken. Çekelerinde dağ lampalar barken, ha? Bu jakta koridor menen bolgon tutaşkan dualında çoğun aynek barken bir. Бирок айнектер салынып эле экен, терезе бар экен. Мына бая сиздерге көрсөткөн бөлмө менен туташтырган айнек. Мынакей достор, азыр эми балконго чыгып көрөлү. Мынакей. Бул жерде арка бар экен. Мынал холдун үстү дагы натяжный потолок жана гипсокартон экен, а? Өзгөчө фигурада коздолуп жасалыптыр. Эми балконго кезек келди. Мынакей ак түстөгү гүлдү обой менен коздолгон, жасалынган. Бул жака чыгып көрөлүчү. Мынакей достор, көптөн күткөн балконго дагы келдик. Бул ошо көчө жактагы балкон экен, а? Темир решетка менен тосулган балкон. Бир краскалап коюш керек экен, а? Мынал бая сиздер көргөн үйдүн сырты. Пластик көк түстөгү айнек. Бул болсо тынек экен. Мынал биз азыр ошол дарбазанын эшиктин үстүндө турабыз. Бул жерде балконго чыкканда арканын эки четинде 6 граник айнектер бар экен. Мынакей достор, 2-нче этажды тартып толук көрсөтүп бүттүк. Негизи ар бир бөлмө ар башка обой менен жасалган экен. Эшиктер бар, бирок терезе айнек коюлду эле экен. Жана лампалар бар экен. Лампага атайын ход чыгарылган, бирок лампа коюлду эле. Люстра менен лампа коюп койсо, бул үйдүн көркүн ачат экен. Мынакей достор, 1-нче, 2-нче этажды көрсөттүк. Азыр эми ошол сарай жагына, бак жагына өтөбүз. Биз азыр ошол бак жагына кетип атабыз. Бак жагын көрсөтөбүз. Бул жерде эшик турат. Бул подвалдын эшиги беби? Подвал. Же складпы? Подвал. Эшикти ачып көрбөй элебир, а? Свет барбы? Мынакей. Бул жака ошо буюм тайымдарды сактай турган подвал экен. Бул жакта бир аз кичине лестница менен түшүп, мынакей. Бул жакта сарыкыштан дубал тосулган кошунан үй. Бул эмне деген тооканабы же кандай бул? Тоо, көмүркана. Көмүркана, тоокана, э? Бул жакта роза гүлдөр турат. Бактар отургузулган, жаш көчөттөр, э? Ошол тиники менен тосулган, ошодон бери, э, сиздики? Мына жагыан бар. А, нарагы дагы барбы? Канча метр? 2,5 метр. 2,5 метр бар экен. Бул жерде бир опора турат, столба. Бул үйдүн сырткы көрүнүшү. Мен бая көчөдөн тарткан үйдүн көрүнүшү. Бул жерде азыр 7 айнек турат. Биз 1-2 этажына кирип тартып чыктык. Бул жер ачык жер, мына бул бакчага кире турган лестница менен түшөт экенбиз бир аз. Үстү сплошной турбайбы, э? Ошондо мына бул жактын үстү бул жактан чыкпайт үстүгө, э, 2-нче этажга. Только бияктан чыгат.
Sırtını görmeli bu uzakta 2,5 metre boştuk. Yemine gel. Tokana da. Tokana mı? Tesane, tokana da. Mınake dostlar, mına tinikeden bul jağında dağı 2,5 metre be. 2,5 metre boştuk yer barken. Birok tinikeni uşul yerden tosup tur, çekaranı bağıtlar köçöttür barken. Bul konteynerdin tinikesi mesbe mına o? Kızıl? Konteynerden tosulgan. Mına uşul 2 etaj üydü için tartıp bittük. Tartıp çıktık, siz gördünüzdür sizler. Birinci, ikinci etajın. Opsi 11 bölme. Bu jakta tuğkana, kömürkana, bu tuvalet okşaydı ha? Tuvalet. 5 sotuk yer bu jara. Siz onu ulağansız mı mına üydün üstü jağın? Nol? 7 aynek turatıp mı? Oo, bu jağını biz jağına salgan biz oo. Aa. Bu jağı birinci salınan turbay be? Oo. Taza su gelgen ha? Oo, taza su kran var yok bu. Kran kayırdı? Ton kalganız. Aa, suğa baylanıştı, kran ton kalıptır. Gaz gelgen mes bu jaqqa? Gaz yok. Svet bar, su taza su bar eken. Musırdı qayaqa tögesizdir? Musır gelip alıp ketet özü. Aa, şarğa qarayıp turbay. Oş tazalıq, tazalığa qarayıtken musırı. Atapleniya jok? Jok. Atapleniya jok eken, baya biz peçkeni görsettik, oşol peçke. Birinci, ikinci etajda ısıtat, bu jaqta. Nol jaqtar qanday ısıydı? Kondisioner qoyish kerek mi? Jağı çekti peçke minen. Ya. Faka biz qoyulak bizde süpet kılganımız yok biz. Aaa. Ekinci çekimiz daha qoşup satıp atpaybız ba? Ekinci çek, nol bak jaqtı ba? Oo. Azır şul bak jaqtı daha görsetip qoyulu. Ekinci çekti. Al jaq qancha sotuq çıqat? 5 sotuq bolsa onu jarımını qoşnağı satıp aldı, jarımı qaldı da bizge. 2,5 sotuq ha? Azır ошол жакка өтөлө анда. Мына үйдүн ылдыйкы жагында мына ушул жер бак отургузулган экен көчөттөр. Бул жер канча сотук чыгат? 5 сотуктун жарымы да. 5 сотуктун жарымы 2,5 сотук чыгат экен бул жер а. Бул жерди кошо сатасыз а? Ооба, чогуу берем. Ошондо общий 5 сотук беже? Жок, ошо. Будан сырткары 5 сотук. Анда 7,5 сотук болуп калабы ошо? 7,5 болуп калат. Общий ушул чеги менен 7,5 сотук экен. Но 2,5 сотук башта 5 сотук болгон. Сиз нол кошунага жарымын сатып бергенсиз, а? Бул көчө дальше кайка чыгат? Айыл болуп кетет. Жаңы чектер. Жаңы чектер бе? Жаңы чектер. Мынакей достор. Крышасы тыныкеден, а? Тыныкеден мындай атайын суу түшө турган түтүктөр бар. Үй негизи проектиси жакшы экен. Бирок лампаларды, люстраларды коюп бир аз оңдой турган жерлери бар экен, краскалай турган. Жаңы чектеп коёрбуз, жаңы стройка. Жаңы новостройка экен. Алып өзүңүздөр каалагандай стилде ремонттоп алсаңыздар болот, а? Жакса экрандагы комментарийдеги описаниядагы номерлерге чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Дарбазадан үстү жагы, сол жагы дээрлик өзүнүн проектиси экен, өзү бүтүргөн. Проекти каяктан? Россиядан алгансызбы? Россиядан алганбыз. Россиядан келип бүтүргөн экен, ал эми бул жак. Негизи биринчи ушул жак эски үй, ушул жак түшкөн, а? Кийин сиз мындай сатып алгансыз, кийин улагансыз. Экинчи этажын, биринчи этажын бул жакта. Ортого дарбаза коюп, мына гараждын үстү тыныкеден жасалган. Бул жак болсо, ошол бакка чыга бере турган, түшө турган ход.